Туғандар, ассаламу алейкум. Бұл чыгарылышта біз мына Nexia-ны көрсөтөлү. Жакшы көңүл буруп тургула. Бюджетный. Акчам азыраак эле мындай доставкага нары бери айдап турайын бир 130-140 миң пулу бар дегендерге ушу Nexia-ны көрсөтөбүз азыр. Deo Nexia чыгарылган жылы 2010 1.5 8 клапан базовый комплектацияда. Туғандар, Nexia-нын свети көкмөк. Түзүк свет экен. Бирок мынау мындай жерлери бар экен, туғандар. Мындай кылып жасап коюптур да, резинка менен кийгизип коюптур. А так негизи свет өзү мощный экен. Порогунда кийгизип коюптур, а? Бирок туғандар, бул Nexia-нын техникасы, мотор, коробка, ходовка эсинин айтымында жакшы дейт, мощный дейт. Кыла турган эч нерсе жок дейт. Дөңгөлөктөрү зимний экен, а? Зимний экен, а? Дөңгөлөктөрү зимний. Та, эмне экен? Короче, мындай түзүк эле Nexia эми, нар жак бер жакка жетим жүгүрүккө нары бери вызылдатып иштете турган машина кыскасычы. Чыгарылган жылы 2010 1.5 деп айттым, 8 клапан базовый комплектацияда. Туғандар, салонун көрсөткүн. Мында гидроусилитель жок, бул базовый комплектация. Стеклоподъемниктери дагы ручка. Отургучтардын абалы ушундай средний состоянияда. Бирок музыка ваң экен, а? Жинди музыка бар экен. Короче, даңкылдатып Бекбориевдин ырын коюп алуу уксаңар болот экен да. Арканкы отургучтун абалы түзүк, жакшы экен. Задний тонировка бар экен. Документтери таза, туғандар. Мотор, ПТС, СТС бары бар. Оформление болот, учетко турат. Договор купли-продажа бар. Кимге кызык болгон болсо, Deo Nexia. Басы 135 миң рубль. Дагы сүйлөшүлөт, туғандар. Сүйлөшүлөт. Кимге кызык болсо, чалгыла, келгиле, көргүлө, баалашкыла. Биз кыргыздар бир бааны айтабыз, анан кийин жарымына чейин түшүрөбүз го кээдечи. Ошондой болуп кетиши мүмкүн. Балким конкретный скидка кылып арзандатып алып кетишиңер мүмкүн. Бул эми баягы бер деп колду кармап баягы сүйлөгөнгө жараша да, туғандар. Ассаламу алейкум.